Ассаламу алейкум, урматтуу Профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Баарыңыздардын кушубак күнүңүздөр менен! Мен сиздер менен Тимур Курманбеков жана Профсоюз KG командасы. Бүгүн биз сиздер менен дагы бир жакшы жаңылык менен бөлүшкүбүз келип турат. Сиздер өзүңүздөр көрүп тургандай, дагы бир мекендешибиз жакшы өзүнүн орозонун урматына чайкана ачып жатат экен. Жүрүңүздөр, ичкериде кеңири тааныштырып чыгайын. Чайхана Сали сиздерди орозонун урматына кучак жаюу менен бүгүн ачылышында баарыңыздарды ооз ачууга чакырат. Андыктан баарыңыздарды Чайхана Салиде күтөбүз. Бүгүн кечки саат 6да ооз ачууга келип, даам сызып, Чайхана Салиде конок болуп кетиңиздер. Чайхана Салиде бүгүн буюрса ооз ачуу болсо, андан кийин күнүгө эртең мененки саат 10дон кечки саат 12ге чейин тынымсыз иштеп, сиздерди конок кылууга даяр. Дагы Чайхана Салинин коноктору үчүн дагы сонун бир мүмкүнчүлүк: сиздер болгону 300 рубльга экинчи блюдодагы тамактын каалаганын заказ кылсаңыздар, чайынан ичинде болот экен. Андыктан биздин таксист мекендештер үчүн эң сонун мүмкүнчүлүк деп ойлойм. Баарыңыздар келип, 300 рубльга тамак заказ кылсаңыздар, сиздерге Чайхана Сали чайнанын бекер кылып берет. Андыктан баарыңыздарды ушул жака чакырам. Андыктан, туугандар, баарыңыздарды буюрса 25.03.2023 жылы бүгүн кечки саат 6да Чайхана Салиде ооз ачарда ачылышында күтөбүз. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату.